Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, Муз ТВ Ютуб каналыбыздын кымбаттуу катталуучулары, баарыңыздарга салам, туугандар. Бүгүн 16 июнь 2021 жыл. Залкардын жанына кайрадан эле кезектеги чыгарылышта келип калдык. Залкардын бүгүнкү чыгарылышта мындай өсүп келе жаткан өспүрүмдөрү чыкмакчы. Бул аттар кандай аттар болду, аны Залкардын өзүнөн сурап, баарын маалыматын, мүнөздөмөлөрүн алып, сиздерге бергенге аракет кылалы. Анда баштайлы. Ассалому алейкум, Зака. Келип калдык. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ден соолук жакшы, кудайга шүгүр. Өзүң тынчсыңбы? Тынч, ака, өзү. Иштериң болуп атабы? Акырын акырын ишти баштап атасың. Ооба, ака. Дам алыштан кийин. Дем алыштан кийин кичине чыгып калды эле, алып келдик, ака. Алып келдиң. Каяктан алып келдиң, Зака? Бул өзүбүздөн эле, ака. Ушул жерден эле? Өзүнүн кара байырлар, ака. Эч кандай мындай аралашмасы жокпу? Аралашма, эч нерсеси жок. Канча ат чыгат бүгүн? Канча? Мен бир абалардын туугандарынын аты, ака, өзү. Туугандарынын? Баласы. Атактуу эмне деген аттын баласы? Биз кайман аты эмне деди, унутуп калдым, бирокчу, ака, бир жакшы аттын баласы, көп жерде жайрап жүргөн ат. Жайрап жүргөн кара байырдын баласы. Кара байыр, таза кара байыр. Ошондо бүгүн эки ат чыгабыз, ака? Эки да. Эки ат. Экөө тең жашы бирдей, ака, 2ден 3кө өтмөйлөр. Ошондо мына кийинки жазга быштуу болобу? Жок, азыр быштылар, ака, мына. А, быштыларбы? Кечки быштылар. Кечки бышты. Кечки. Уже сүрүп баштаптыр, а? Мына экөөнү эле сүргөн азыр, ака, мына экөөлөр сүрө элек. Сүрүп келе атат экен уже, а? Келе атат эми. Келе атат, мына көрүнүп турат. Ошондо бышты болуптур, а? Бышты болду, ака. Бышты болду. Бышты деп эле койсом болот. Минги. Ака, немеси бала чака сага чака теппейт, эчтеке кылбайт. Эчтеке кылбайбы? Кара байыр, ака. Совсем жоош. Совсем жоош, ака. Мен бала чакама алып берем деген болсо, мына ушул. Энчи бап деген, а? Энчи бап нерсе, ака, мына. Энчи бап. Жакшы нерсе. Бою канча? Бою 1.60ка. Жетпей калат экен, а? 58. 58 чыгып калышы мүмкүн, а? Бирок таза кара байырлар, ака, булар. Таза кара байыр. Таза кара байыр. Атасы кандай, өңү ушундайбы же кандай? Өңү тору эле, ака. Өңү тору эле. Апасы жерде эле. Тору түшүптүр да, а? Ооба. Туугандар, караңыздар. Тишин көргөздүк. Тишин көргөздүк. Казыктары кандай? Казыктары, ака, мына. Баягы стакан туяк. Стакан туяк. Шиш туяктан, ака. Уже алдына така кагылыптыр, а? Тагылган. Аркасына деле кагылыптыр. Кагылган. Минилип жүргөн неме, ака. Бир минип бастырып көрчү. Бышты, туугандар, бышты. Атактуу аттын баласы дейт. Азыр бул аттын баалары, кара байырлар жөндүү коюлабы же кандай коюлат, азыр Залкардын өзүнөн сурайлы. Чаң эте бар, Зака. Бир чаап көрчү, чаап көрчү бир. Мынакей, достор. Өзү Залкарга жанагындай жинди, оригинал деген аттар аябай бап, мындай ошолорду өтө күчтүү чаап көрсөтөт. Буну дагы азыр аракет кылып атат, туугандар, жакшы эле ат экен. Үйрөнүп калган, баш таштарын көтөрөт. Көтөрүп эле жүрөбү? Ооба. Бастырчы, акырын акырын. Басын көрүп коелу. Сыртында айып сайыптар жок, ака. Айыбы жокпу? Бакындай нерселер жок, ака. Бул торунун баасын айтабыз, Залкар. Баасы 160 миң. 160 миң сом. Кеми болот, а? Кеми аз маз болот, ака. 160 миң сом, ошондо азыр доллар менен эсептегенде 1900 болуп калат экен примерно, а? 1900 доллар. Үстү толо, ака. Үстү толобу? Ана үстүн көргөзүп коелу, а? Өзүм эле көрсөтмөкчүмүн. Өзүң эле, минип үстү толо. Мына баштарынан жакшы алат, ака, бул. Кулакты паамдасаңыз, кулакты. Кара байырлардын кулагы чоңураак болот, ака. Мына. Достор, 160 миң сом бул биринчи номердеги быштыны. Бузулган нерсе эмес, ака. Бузулган эмеспи? Жок. Жеп ичтери, Ичтери, ака. Баары жакшы. Баары жакшы. Кабактарын көрсөтөйүн анда. Эми келечекте бир жакшы ат болот деген үмүтүң кандай? Үмүтүм бар, ака. Үмүтүң барбы? Эми, ака, биринчи минилгенде эле билинет атчы. Мына андай мындай галжың пулжуң бир жака алып кирип кетет турган нерсеси жок бекен? Алардын, ака, териси калың жука болот да, аттынчы. Жука аттар ошондой болуп калат көбүнчөчү. Галжыңдап калат. Галжыңдап, бир жака ыктап. Терисин калың, ака, бул. Мындай билеткесин да. Калың, ака. Анда, Зака. Өзүң кара байлар сааттан кечке чапсаң чыдап атат, ака, бизде көрүп. Чыдайт, а? Кичине дам алып эле ура бересиң кайра. Кичине дам алып бересиң. Анда кийинки атты тарталы зака. Ооба, ака. Кийинки атты көрсөтүп, силерге баарын маалыматын алып берейин. Достор, мына экинчи салкардын тайы келатат. Буну жетелеп келип калды, чё-то минбейт окшойт. Зака, бул тайды минбейт окшойсуң, а? Ака, бул мингич эмес да. А, мингич эмеспи? Мингич эмес. Берки менен эле тең бирок. Ооба. Бул деле бышты. Бышты. Аха. Бул, ака, вообще башка нерсе, ака. Башка нерсе. Неси менен башка? Өзгөчөлүгү. Мүчөсү. Мүчөсү. Жоон экен, а? Бул Карабайырбы бул деле? Карабайыр. Карабайыр. Польша аралаш, ака, бул. А, Польшада аралашкан. А, түзүк. Бою тең эле окшойт, а? Ооба, 1.60ка жетип жетпейт, ака, бул деле. 1.60ка жетип жетпейт. Мынакей, достор. Тишин көргөзүп кой, Зака. Жанынан. Бул эмне үчүн буну минип үйрөтпөдүң? Ака, бул онадан жаш. Жашыраак экен, а? Жашыраак экен. Эми сүрүп келатат окшойт бул. Эми сүрүп келатат, ака. Кечкилер, ака. Кечки. Кечки. Кайманаты кандай бунун? Кайманат бойка деп коет. Бойка. О, Заканын бойкасын караңыздар. Мүчөлүү бул аттын азыр толук маалыматын дагы мен аракет кылайын алганга. Залкар. Ооба, ака. Экөө саксын, бирок мындай копия эле экен, а? Окшоштугу. Мына буттунун дагы мындай каралыгы, көкүрөктөрү, бирок бул Польша аралашкан экен. Мынакей, достор. Таза Польша аралашкан, ака. Таза Польша аралашкан. Бул каяктан келди сага? Өзүздөн, ака, бул. Бул деле өзүңөрдөн эле, а? Мен көбүнчө өзүмдөн эле алам, ака. Дарак бияктан. Мында чет жактарга анча өтпөйсүң, а? Жок, анча өтпөйм. Аха. Бунун баасын канча койдуң эми? Польша аралашкан болсо канчага коет экенсиң, а? Ака, мен мындай арзаныраак эле келип калды, арзан эле коем, ака. Арзан келди, канчага койдуң ошондо? 220 миң, ака. 220 миң сомго койдуң. Туугандар, көрүңүздөр. Ат жаккан болсо Залкардын номери, мурунку эле номери турат. WhatsApp номер, түз байланыш номер. Ке чалып. Өз жоон болгондо жаман жеңил жылкы, ака. Жеңил, өзүн алып жүрүшүбү, а? Жеңил, ака. Вообще жеңил. Бойка. Бойка. Мынакей 220 миң сомго коюлду, туугандар. Биринчисин тандаңыздар, же болбосо экинчисин тандаңыздар. Ал тандоо сиздерге жаккан болсо алып үйрөтүп, алдыда дагы тарбия кылыш керек экен бул атты. Ошондо, Залкар, кечирээк минилип калган болбойбу? Өзү негизи кулан да миниш керекпи? Ака, көбү мыштысына минген жакшы деп калышат. Көбүнчө. Көбү, а? Кунан да курутуп салыш керек. Кунан да курутуш керек дейт өзү, а? Биз кыргызда. Мыштысына пышырыш керек. Эми, ака, ошондо бунун быштысын да куратат экенбиз да. Мыштысында. Асыйын да бышырып. Үнү эми жаман жоон да, ака. Кыйкырып айтат да. Кыйкырыш керек беле өзү? А? Кыйкыртпайсыңбы? Кичине күтүп турайлы. Күтүп турбайлыбы кичине? Кыйкырышын, а? Мынакей, достор, 220 миң сом. Казыктары тазабы? Казыктар таптаза. Таптаза. Така коюлу элек. Така эчтеке көрүлө элек. Така да көрүлө элек. Просто бул только сый мамиледе эле турган ат. Багылып эле, кашылап, адамга жакындыгын карасаңыз. Мынакей, туугандар. Балалар кандай болду? Комментарийге жазып калтырыңыздар. Залкар, ошондо бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгарат окшойбуз анда, а? Ооба, соңуна чыгарат. Башка аттарың барбы, жокпу? Башка аттар жок эми. Кудай кааласа чыгат, эми, а? Кудай кааласа, ака. Кудай кааласа эми мына. Эмеде. Кийинки чыгарылыштарда. Чыгарылышта, ака. Көрсөтөбүз, туугандар. Мынакей. Бүгүнкү чыгарылышта эки ат, Залкар учуруп кетти го. Эки атты тартып көргөзүп берген бул Муз ТВ каналы болду. Менин атым Замир. Саламатта калыңыздар, туугандар. Келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө аманчылыкта жолугушабыз. Жолугушалы. Тынч болуңуздар, туугандар. Ой. Ой.